Ертеле турмушка берүү көрүнүшү Кыргызстандын башка аймактарына салыштырмалуу түштүк областарына басымдуу дешет талдоочулар. Оштун аймагында секилек кыздардын эне болгонучулар аз эмес. Коомдогу орчундуу маселеге айланып бараткан бул көйгөйдү кантип чечүүгө болот? Кезектеги сюжетте. Ош шаарынын аймагында 15 жаштан 18 жаштын ортосунда кыздарды эртелеп никеге узатуу фактысы жок эмес. Мындай жолго барган ата-энелер көбүнчө кыздарын 9-чу классты бүтүрүп мектептен чыгарып алган соң турмушка узатышат. Мектептерде ушул эрте турмушка чыгуунун алдын алуу боюнча иштер жүргүзүлөт да. Анан кийин ата-энелер берген учурлар катталып атат. Бирок алар 9 бүткөндөн кийин жанагы техникумга окутам же башка жака окутпайм деп туруп иши кылса ошентип бергендер бирок бар. Расмий маалыматтарга караганда 2015-жылы Кыргызстанда жашы жете элек 1064 кыз төрөгөн. Ал эми Ош шаарынын мисалын алсак 2014-жылы 53 секелек көз жарса, 2015-жылы жашы 18ге толо элек 23 кыз төрөгөн. Бул катталгандардын гана саны. Дарыгерлердин айтымында эрте көз жарганы жаш энелердин саламаттыгы үчүн опурталдуу. 17 жашка чейин боюна болуп кала турган болсо, кош бойлуу тараптан дагы төрөт мезгилинде кан кетүүлөр пайда болушу мүмкүн. Давлениясын көтөрүү, бөйрөк оорулары, азгандуулук оорулар эки эсе көп болот да. Ал эми күмөн тараптан, кош бойлуунун ичиндеги баласы тараптан тубаса оорулар да пайда болуп калышы мүмкүн. Бул боюнча электеген уюмдар жашы жетпей туруп турмуш кургандар өлкө аймагы боюнча бир жылда үй бүлө курган жубайлардын 10% ашыгын түзөт дешет. Тилекке каршы турмушка эрте чыккандардын 90% ажырашат. Ранние браки этого все в обход делают, в обиход. Көпчүлүк ата-энелер милдетинен эрте кутулуу үчүн колунда бар үй бүлөдөн жуучу келсе анын байлыгына кызыгып берип жиберишет. Мындайда чоңой эле кыз турмушту алып кетүүдө кыйынчылык тартат. Биздин борборго жылына 150 жакын секелек кыздар жолдошу менен ажырашып кеткендиктен жардам сурап кайрылат. Жашы жете электерди никеге мажбурлоо бул кылмыш. Бирок Ош облусунун аймагында мындай учурлардын көпчүлүгү көз жазында калат. 18 жашка чейинкилерди никеге мажбурлоо боюнча кылмыш иши да козголуп, көбүнчө иш сотко жетпей жең ичинен чечилет. Жаш өспүрүмдөрдү ала качуу фактылары боюнча 6 арыз катталган. 6 арыздын 3 факты боюнча кылмыш козголгон. Ал боюнча күнөөлүү адамдар жоопкерчиликке тартылып, соттук кароого жиберилген. Ал эми 3 арыз боюнча алгачкы тескерүүлөрдүн жыйынтыгы боюнча кылмыш козголгон, баш тартылган. Себеби ошол жаш өспүрүмдөрдүн мыйзамдуу өкүлдөрү, ата энелери биринчи берген арыздарынан арыздарын колдоодон баш тартышкан. Дал ушундай көйгөйлөрдү алдын алуу чарасы катары парламент депутаттары жубайларды никеге чейин расмий каттоодон өтүүгө милдеттендирген мыйзам долбоорун Ош шаарында талкууга алышты. Сунушталган мыйзам долбоорунда молдолор үй бүлө курганы жаткан жубайлар расмий каттоого алынган күбөлүгүн көрсөткөн учурда гана нике кыйышы керек деп милдеттендирет. Авазбек Айтиев, Шаршен Шайымкулов, Коомдук биринчи канал, Ош шаары.